О, мына моторлуу кайык жүрөт. Ыр бар беле, ушу моторлуу эле кайык экен да. Карабайсыңбы, бул деле эме сыяктуу го, э? Турнабайдан күчтүү да. Турнабайдан күчтүү. Асан көлдүн. Азыр Батай аралда турабыз. Детканды тосуп алалы. Бай келатат. Датка келатат. Эми кайда барып келдиң, меке, сүйлөмө. Сен карап тур. Батайга баш жагына бардым, Казуя деген жер экен. Биыл муз калың турган убакта катуу шамал болсо керек. Өрекин жээгине музду түрткөндө, бульдозер түрткөндө эле бир топ кумду чыгарып салыптыр бияка. Барып, Батай деген тарыхый жер. Батай деген Сегизбектин тукумунан ошол келбиштерди кыштачы экен. Калганын айтайын деп. Айта бериңдер. Анан кайра өтүшкөн муздун үстү менен күндү санап, анан бир күнү эртең көчөбүз дегенде бир келин айтат экен: «Ата, санактан жаңылдың», — дейт экен. Анан жок, болбойт деп эле, анан эртеси бүт үй бүлөсү менен, оокат, үй пүйү менен малын айдатып, арка өбүзгө өтүп бараткан кезде муз жарылып, баягы үй бүлөсү мал сал менен чөгүп атат экен. Анан Тартыкпай калат. чөгүп атканда Тарта бер, кел. Баатай берки четте экен дейт, эң артта калып, арты менен өтүшкөн. Анан Кудай берер Ач. Маңдайдан. Кудай мунуңа да тобо. Могу бер жагында, берки башын. Кудай мунуңа да тобо, берериңди унутпа, берериңди унутпа деп жакасын кармап атат дейт. Бир эки жигит кетип бараткан экен: «Атаң башын береби, бүт баарын кырып салсаң», — деп. Ошондо Баата 60ка чукулдап калган кез экен. Анан ошо менен үй бүлөсү кетип, анан ортодон жылдар өтөт, 4-5 жыл өткөндө баягы жигиттер кайра өтүп келатса, боз үй турат дейт. Бир тестер бала кунан чапкылап жүрөт дейт. Бул ким болду экен Баатайдын журтунда деп, анан келип: «Эй, кимдин баласың?» — десе, «Баатайдын», — дептир. Ошол Баатайдын үй бүлөсү чөккөндөн кийин аяш ага туугандар чогулуп келип, кайра үйлөрдү, боз үй көтөрүп берип, мал сал берип, кайра эметип, ошонун баласы 3-4 жылдын ичинде кунан чапканга чейин экен. Анан тигилер келип, Баатайдан келип, кымыз ичип отуруп, анан кечирим сурашыптыр: «Биз ушуну көрдүк эле, сиз Кудай берериңди унутпа, берериңди унутпа деп атканда биз сөгүп өттүк эле сизди. Көрсө, жаңылышыптырбыз, Кудай ар кандай берет турбайбы, кечирим сурайлы деп келдик», — деп, ошол жигиттер Баатайдан кечирим сураган экен. Ошол арал ушул. Анан экинчиси дагы ошол Сегизбектердин ажынын балдарынын бир чоң ашында 1000 жылкы баш байге коюп, аш берилип, көлдү тегеретте ат чабылган экен. Күлүктөр тигинде чаап, мындай чаап, анан ушул жерге 1000 жылкы камалган экен. Анан эчен күлүктөр жетпей, жолдо зоругуп өлүп, өлбөгөндөр койду өлтүрүшүп отуруп, өздөрүнүн көк мыштысын чыгарып кетип, кайра 1000 жылкыны өздөрү айдап кеткен. Мына ушул Баатай аралга камаган. Анан азыр Баатай арал корук, бүт илбесиндин баары ушул жерге тууп, жайгышы корук болуп турат. Чоң көлдөн көп нерселер, бир укканга караганда, кара каздар келет дейт. Индияга чейин барып, кайра келип каттаган каздардын түрү бар деп айтышат. Жакшы экен, жакшы экен, рахмат маалыматыңызга.